Окуу жылынын башталышына санаулуу гана убакыттар калды десек болот. Ар бир ата эне балдарын мектепке даярдап, окууга керектүү курал жарактарды, кийим кечелерди даярдап жаткан учуру. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Мына, окуу жайы да келип калды. Окууга мына санаулуу гана күндөр, санаулуу гана убакыттар калды десек дагы болот. Азыркы учурда ата энелер балдарына окуу каражаттарын, деги эле окуу, мектеп кийимдерин алып жаткан учуру. Биз азыр Дордой базарынын маңдайына келдик. Мына ушул базар ата энелердин чөнтөгүнө туура келеби, дал келеби? Мына ушул жөнүндө, мурда кандай болчу эле, азыр кандай баалары, ушул жөнүндө сурамжылоо кылмакчыбыз. Анда эмесе биз менен бирге болуп, күбө болуңуздар. Кеттик. Жыл сайын кымбатташ керек болчу да негизи. Азыр резко кымбаттаганга элдер көнбөй атат. Эми иштеген кишилерге туура эле баа болуш керек. Мен өзүм башка жактан келсем дагы, мына базарга келип, Дордойдун баасын көрүп, аябай кымбатчылыгын көрүп, эме, таң калып отурам да. Бир баланы кийинтиш үчүн эле 15 000 сом керек экен. Анан эми айла жок, алыш керек да, алганга туура келет, окутуш керек балдарды. Балдардын ою менен алып берип атабыз. Ар бир балага бери дегенде 30-35 миңге чейин кетет экен. Бери алсаң эле уже 2,5, 3,5, 4,5, уже кымбат эле экен. Канцелярский үстү үстүнөн алганда эле 2000, анан полный алганда канча кетет, билбейм. Быйылкы жылы абдан адамдар дагы эртерээк келели, мына размерлер түгөп калбасын, ушул сентябрга чейин бүтүп калайлы дешип аракет кылып атышат. Жылда кеч келип катырап калышты да, быйыл абдан жакшы. Баасы мурдагыдай эле, бир аз кымбаттаса, баардык нерсе кымбаттап атат азырчы. Компот, шербет. Кийим деле ошондой, өтө мындай асмандап кетти деп деле айта албайм. На самом деле цены достаточно высокие. Еще если приходишь и спрашиваешь, например, скидку, это все-таки рынок, и кажется, что мы здесь приходим и нужно торговаться, да, мы же не в магазине. Кымбат эле, кымбат эле. Мисалы, башка жерлерде, городдо бул тетрадьтар 8 сомдон, 10 сомдон сатылып атат, азыр бул жакта 6 сом 50 тиынден. Айтымында, быйыл базар баасы ата энелер кээ бири кымбат дерсе, кээ бири балдарыбыз үчүн кайсыны кийгилери жана алгылары келсе, оюндагыдай алып берип жатабыз дешти. Ал эми мектеп окуу курал жарактары тууралуу айтсак, былтыркыга караганда быйыл китеп, дептерлер кымбат дешүүдө.